Бисмилла, машалла. Эми курбан деген эмне? Бизде чындыгында курман айт деп м кылып айтабыз да, курман. Анын туурараагы курбан б. Бул чын арабчадан алынган сөз да. Биз аны курмандык, курбан айт, курманчылык деп туруп м кылабыз. Эми бул деле туура. Бирок туурараагы курбан. Бул арабчадан кыргызчага которулганда жакындык, мындайча айтканда, жакындоо. Мисалы үчүн, карип деп коет, карип жакын жерди карип. Же курбу деп коет го, биздин курбу кыздар, мисалы үчүн, кыздар көбүнчө курбум деп колдонот го. Ошол арабчадан курб. Мен жакын адаммын дегенди билдирет да. Эми курбан сөзү бул курбандык кылуу эсебинен бир жандыкты, бир жаныбарды, мындайча айтканда, курбандыкка чалып, Аллахка жакындоо же жакын болуу дегенди билдирет экен да.